аз болуп атат, эже, айлыгым тие элек. Айлык тийсе, поддержка берем мен деле. Жок, каякта иштеп атасың? Азыр республиканский налоговыйда, тазалык секторунда. Кимдин колунда? Садыр Жапаровдун. А, сени менен иштеп атабы? Ооба, Садыр Аштанын колунда иштеп атам. Кандай аштаң? Эми баласы менен досмун. Сен Жапаров менен эле тең болуп турасың. Кайсы баласы менен теңсиң? Мен Садыр Аштан болот да, 67, мен Кандай? 85мин. Жок, кайсы баласы менен доссуң? Бир кичине баласы менен досмун. Жок, Шаарда айтмайсың? көп жүрөбүз. Шаарда көп жүрөбүз да. Ошо, эже. Анан? Кече келдим, айыл дем алып келдим, эми иштеп атам, Алла кааласа. Ошо, эже, аз эми оборотум аз. Саар бир 1000 сом бар эле, ошо товар алдым эле, эже. Ошо мына элге кызмат кылып атам мындай. Бекер таркатып атасың? Жок. Пачкасы 50 сомдон, эки пачка 100 сом. Ошо 9дан 17ге чейин иштейм, эже. Каякта? Город Бишкек шаары боюнча 9дан 17ге чейин иштейм. Кечки саат, саркы саат 9дан кечки саат 17ге чейин иштейм. Жакшы. Ошо, эже. Эс жок, колуңуздан келсе, кичине поддержка кылбайсызбы, бир 15 000 сом? Уят эмеспи? 15 керек болуп атат сом. Жок, 15. уят эмеспи? Жок, эме кылам. 5000 сомго бир Samsung телефон алам. 5000 наоборот кылам. Аштаңа айтпадыңбы анан? Билбейм эми, кечээ анаяка жаздым го. Эмне деп жаздың? Ушундай бир сомго айлыгым 15 000 сом деп. Жакшы. Ошо. Майли, Айшина. Айшене? Ооба. Менин балам кичинекей сенден. Билбейм эми. Ошо, Айшина. Болуптур. Ошо иштеп эле жүрөбүз.